Актер суретчи. Симон Кулчокмаров. Жазучу эле писатель болуш керек. Актер суретчи. Симон Кулчокмаров суретчи болгом. Акын болгон. Симон Кулчокмаров кыргыздын улуу суретчиси болгон. Мен билишимче ал актер, кыргыздын эң атактуу актерлордун бири. Симон Кулчокморовдун кайсыл кинолорун билем. Караш караш. Сүрөтчү, актер. Киноактер болгон. Жок, билбейт экен. Эми сүрөтчү болгон, актер болгон. Бардык эмелери бар эле да. Кесип бардык, таланттуу адам эле. Кыргыздын эмге сиңирген артисти, актеру, туурабы? Жазуучу. Сүрөтчү болгон. Кыргыздардын актеру болгон. Актер. Актер болгон. Манас. Симон Кулчокморов бул кыргыз эл, биздин элибиздин улуу сүрөтчүсү жана актер болгон.